Урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр бизге кызыктуу конокторубуз келип калган, алыстан ат арытып сапар улап келген франциялык конокторубуз менен алдык мүнөттө маекти улантабыз. Кыргызстандагы Хорсбол Федерациясынын президенти Мунарбек Кулданбаев жана Франциядагы Экюриди Парк Хорсбол клубунун жетекчиси Александра Леру жана Хавьер мырза Хорсбол клубунун жетекчиси менен Хорсбол боюнча оюндун оюнчулары десек болот. Кош келиңиздер, маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы, саламатсыздарбы? Сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Эмне менен бүгүн алектенип жүрөсүздөр? Рахмат чакырганыңыздарга. Азыр биз 22 февраль күнү өзүбүздүн адат болуп калгандай эл аралык чемпионатыбызды өткөрөлү деп жатабыз. Ошо даярдыктар көрүп жатабыз. Ошого Кудай кааласа досторум аман эсен келип калышты, баардыгы чогулуп. Кудай кааласа жакшы өткөрөбүз деген ойдобуз. Азыр биздин көпчүлүк теле көрүүчүлөр көрүп, бир суроо берип атса керек. Бизди жалпы Кыргызстан көрөт. Хорсбол деген бул кайсы спорттун түрү? Бул тууралуу дегиле кененирээк маалымат берип өтпөйсүзбү? Хорсбол деген өзү башка спортторго караганда жаш спорт деп айтсак болот. 50 жылдай болду. 70 жылдары ойлонуп табылган ошо Франция мамлекетинде. Бул ат үстүндөгү оюн, топ менен поледе аянтта бир командада 4 киши болот. Ошо бири-бири менен топ менен оюнушат. Максаты ошо эки корзина болот. Ошо максаты ошо эки корзинага топту салуу болот да ат үстүндө. Топ жерде болушу керекпи же? Топ мына мен көрсөткөнгө атайын ала келди керек. Топ бул өзү негизи жерге түшпөш керек, бирок жерге түшүп калса мына көрүп жатасыздар, ушундай кармагычтар бар. Улак эңгенде эле кайра ошо эңгенде эле кайра эң болот. Бирок максаты жерге топ түшпөш керек да, түшүп калса кайра эң болсо болот. Биздин Хавьер мырза Франциядан келиптир. Хорсбол боюнча клубдун жетекчиси. Өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз, анда сиз канча жашыңыздан бери бул спорт менен машыгасыз? Кыргызстанга быйыл 6-чы жолу келип атыптырсыз. Est-ce que tu peux dire un petit peu sur toi? Pourquoi tu as commencé à jouer au horseball et à partir de quel âge? Oui, donc le horseball en France, c'est intéressant parce que c'est un sport avec le cheval. Souvent, on commence à monter à cheval quand on est petit. Et avec les garçons, ils ont tendance à arrêter de monter à cheval assez rapidement. Et le horseball, c'est un sport d'équipe avec un ballon, un peu comme le foot, qui permet que les garçons continuent à monter à cheval. Et c'est comme ça qu'en fait, moi, ça s'est passé. Францияда ат спорту аябай кызыктуу болуп эсептелет. Анан жаш кезибизден ат менен жылкы минип баштайбыз. Анан хорсбол баягы аябай мага кызыктуу сезилди. Ошол себептен мен жаш кезимден баштай эле ошо хорсболго кызыгып, анан бүгүнкү күнгө чейин ошо ойноп келем хорсболду. Эң сонун. Биздин коногубуз Александра айтып атсаңыз, Кыргызстан жактыбы сизге? Жана бул жакта сиз кыргызстандык аргымактарды мендиңиз да. Кыргызстандык аргымактар менен Франциянын аргымактарынын айырмасы бар бекен? Bon, ça c'est la deuxième fois. Tu es ici au Kyrgyzstan, ça te plaît notre pays et est-ce que tu as essayé nos chevaux et c'est quoi la différence entre nos chevaux et le cheval français? D'accord. Donc oui, effectivement, sur le Kyrgyzstan, on a magnifique paysage, une superbe population, un très bel accueil, effectivement une belle proximité avec les gens et ça c'est très appréciable, d'autant plus qu'on le fait sur une base de partenariat, donc c'est d'autant plus fort. Ouais, je vois très vite. Ouais. Биринчиден Кыргызстан бизге жүрөгүм аябай терең сиңип калды, себептен пейзаждарын, тоолорду айтпай эле коеюн. Элдин меймандостугу, келген конокторго жасаган мамилеси ошо биздин жүрөгүбүздө аябай терең калып, кайра келгенге баягы шарт түзүлүп. Хавьер мырзанын уйкусу канбай калган окшойт, маанайы жоктой сезилип атат бизге. Это mal dormi? Ça se voit tant que ça. Досторубуз менен кичине отурганбыз. Жакшы. Биздин көкбөрүнү көрдү болду экен. Айырмачылыктарын салыштырып көрдү экен. Je pense que question pour toi. Est-ce que tu peux dire un petit peu de similarités et différences sur le horseball et le coqbörü? Est-ce que tu connais le coqbörü? Oui.
Alors, on connaît le coq-bourou puisqu'on a joué au World Men's Game en septembre 2018. Көкбөрүнү мен жакшы билем, себеп дегенде 2018 жылы көчмөндөрдүн оюнунда француз командасында ойноп кеткен. Tu peux dire quand même que c'était très difficile. Айта кетейин, биз үчүн аябай эле татаал болгон. Себеп? C'était quoi la difficile? Alors, ce qui était difficile, alors le terrain est beaucoup plus grand au coq-bourou. Le match dure beaucoup plus longtemps. 4 déjà fois, faire ça. 4 fois plus. Аянттын көлөмү корсболтуна караганда 2 эсе чоң экен. Анан матчтын узундугу 2 саат болот экен. Биз андай нагрузкаларга көнгөн эмеспиз, себеп дегенде корсболдо матчтын узундугу бир таймдын узундугу 10 минута и 2 тайм ойнолот да. 20 мүнөт гана ойнолот. 20 мүнөт гана ойнолот. Эң сонун. Александра, айымдар үчүн бул спорттун түрү кичине кооптуурактай сезилди. Сиз өзүңүз бул спорт менен машыкканга өкүнбөйсүзбү? Кандайдыр бир кыйынчылыктар жаралган эмеспи? Ден соолугуңузга зыян алып келген? Est-ce que ce sport c'est safe pour les femmes et pourquoi tu décides de jouer au football et tu regrettes pas de jouer ça? Un petit peu pareil que Xavier, effectivement, moi, j'ai commencé à monter à cheval très tôt, jeune, on avait 5-6 ans, et après, effectivement, j'ai fait des sports collectifs à pied régulièrement, et j'ai découvert le horseball par la suite, ce qui m'a permis de combiner les deux, effectivement, de faire un sport collectif à cheval. Il n'y a pas plus de danger pour une femme que pour un homme, c'est vraiment un sport qui est réglementé, donc effectivement, on évolue dans le cadre du règlement et il n'y a pas plus de péril pour une femme que pour un homme. Мен деле ошо кай жерде жаш кезимден баштагам, ошо жылкы билип, ошо жылкы спортуна жаш кезимден аралашкам. Анан кийин мен айта кетейин, бул жерде эркекке кандай мындай коопчулук моменттер болсо, аял кишиге деле ошондой моменттер болот. Ошол үчүн бирдей эле, ошол үчүн мен ойлойм, то что бул спорт мындай кооптуу спорт деп ойлойм, себептен ичинде көптөгөн баягы адамдын жана оюнчунун жана жылкынын коопсуздугун караган көптөгөн эмелер бар, правилалар бар. Өзүнүн эрежелери бар. Il y a mis en catégorie, effectivement, et qu'il y a certaines catégories où on joue que en filles. Si les filles veulent jouer que entre filles, il y a une catégorie féminine, ou sinon elles peuvent évoluer au milieu des hommes également dans des catégories mixtes. Анан кийин Франциядагы бул спорт аябай өзүнүн бир мындай энемесине туруп калган. Өзүнүн нугуна түшүп калган. Ошондой ар кандай категориялар бар. Аялдар категориясы бар, эркектер категориясы бар. Анан кийин баягы шыгы өсүп, профессионалдык деңгээли өскөн сайын баягы аял киши бизине карабай, баягы профессионалдык деңгээлине карап туруп, эркектер менен аралашып деле ойной беришет. Эң сонун. Сиз айтып калдыңыз, 22 февралда буюрса бул оюн боюнча чемпионат болот деп. Кайсыл жакта болот, кандай командалар катышат, деги эле канча өлкөдөн коноктор келет, кененирээк айтып өтсөңүз. Биздин телекөрүүчүлөр дагы барып көргүсү келип атат. 22 февраль Куда каласа саат 12-де баштайбыз. Токтогул районунда Жаңы Жолдон айыл бар, ошонун аянтчасында ойнойбуз. Бул 3-чү жолу өткөрүп жатабыз. Бул эл ара чемпионатты Кыргызстанда. Мен оюмча жылдан жылга өсүп, кызыктуу болуп келатат элдерге. Жылда бир командадан келсе, Франциядан азыр тилекке каршы биз Португалия, Испания мамлекеттеринде күткөнбүз. Алар кандайдыр шарттарга жараша келе албай калышты. Бирок Франциядан азыр 2 команда келип жатат. Бир кыздар командасы и эркектер командасы. Ошолор буюрса биздин кыргыз командалары менен беттешип оюн көрсөтүшөт. Демек, бул спорттун түрү менен ойноп келе жаткан биздин кыргызстандык командалар дагы көп. Кыргызстандык командалар бар. Ойногон балдар аябай эле көп. Анан кийин биз бир күндө өткөрөбүз да, азыр кышында убакыт билесиздер, бат эле кеч кирип кетет. Ошондуктан биз бир сырада ыргап илгеп алып, анан 6-7 команда чыгарган жатабыз да. Эң сонун экен. Ал эми Кыргызстанда жылкылар чындыгында эле бизде көбүрөөк сезилет да, мисалы Европага карагандачы. Бул жакта хорс спорттун эми эң башкы атрибуту бул жылкы болуп саналат. Алар менен тыгыз мамиледе болот. Алар менен мамиле кандай түзүп атат биздин коноктор?
Comment ça se passe votre expérience avec nos chevaux? Est-ce que c'est bien pour les horseball ou c'est quoi les difficultés Ouais. Bah, on est impressionné par la qualité des chevaux qu'il y a ici. Et ça se passe très très bien. Enfin, tous les chevaux qu'on a eu pour faire du horseball, enfin les chevaux qui faisaient du coq-brou pour faire du horseball, c'était pas du tout un problème, quoi. Et on peut préciser que ils ont une endurance qui est très forte. Beaucoup de cœur, on dit en France. Biz Кыргызстанга биринчи жолу келгенде ойлогонбуз жылкылар баягы телевизордон көрүп жүрбөдүк белек, баягы кичинекей начар деп ойлогонбуз, бирок келип мингенден кийин аябай таң калдык. Себеп дегенде жылкыларыңар ушундай күчтүү, чыдамкай, анан кийин баягы спорттун ушундай акылдуу да келет экен, баягы берген командаларды бат эле үйрөнүп кетишет экен. Ошондуктан мен ойлойм, бул көкбөрүк ойногон жылкы бир аз тренировкадан кийин бат эле футбол ойноп кететине. Эң сонун. Биздин аттарга көнүп алыптыр. Эң жакшы. Ал эми биздин ашкана менен таанышканда кандай болду экен? C'est bien avec les Кайсы chevaux. тамактар жакты экен? Qu'est-ce que vous pensez avec à sujet de notre cuisine? C'est quel plat Alors, moi, quel plat, je ne sais pas, mais j'ai été vraiment impressionnée, effectivement, quand on est parti dans les montagnes, la qualité de la cuisine, alors que nous, il nous faut énormément de choses pour faire un bon plat, et vous arrivez avec, effectivement, moins de grosses installations à faire des plats qui sont vraiment succulents, et on a été très, très bien reçus au Kyrgyzstan à chaque fois qu'on est venu, effectivement. Et on a apprécié la cuisine, forcément. аябай тамактар аябай жакты дейт. Аттардын баарын эсинде калган жок, бирок бардык жеке барганда эле ушунчалык тамакты көп жеп аттык дейт. Эми бир аз килограмм кошуп кетет окшойбуз. Ооба, Кыргызстанга келгенде сөзсүз түрдө ар бир турист салмак кошуп үйүнө кайтат. Чоң рахмат сиздерге, таң эрте келип абдан кызыктуу маек куруп бердиңиздер. Келе жаткан ушул чемпионат мыкты деңгээлде өтөт деп ишенебиз. Кыргызстанга дайыма келип туруңуздар. Кудайым буйруса, Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы мамиле дагы мындан ары чыңалат деп ишенебиз. Албетте. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, дал ушундай шлемди кийип алып, кичинекей топ менен хорсбол деген спорттун түрү менен тааныштык. Бүгүн бизде конокто Хайвер мырза жана Александр Айым болду. Атайын Франциядан келген конокторубуз. Андыктан кызыктуу маек үчүн рахмат айтабыз. Туура, жана Кыргызстандагы хорсбол федерациясынын президенти Мунарбек Кулданбаев мырза болду. Биздин эфир уланып берет. Сиз дагы балким бул спорттун түрү менен алдыңкы күндө машыгып калышыңыз толук ыктымал. Кеттик.